саламатсыздарбы бош тв телеканалынын көрөрмандары сиздер менен кайрадан негизги маселе программасында түз эфирде жолугушуп жатабыз сиздердин кызматыңыздарда алдыда мен нуржамал баргыбаева болом биз бул жолку программада кыргызстандагы юстиция тармағындағы абал боюнча маек курууну чештік тағырағы юстиция министрлигинин алып барып жаткан иштери мыйзамдагы өзгөртүүлөр тууралуу маек курабыз эгерде сиздер тарапта юстиция министрлигине тиешелүү суроолор болсо эгерде алимент алуу боюнча мүлк талаш бойынша мүлк каттоо сыяктуу өзүңүздөрдө кандайдыр бир көйгөйлөр жаралып жатса анда биздин экрандагы whatsapp номерлерге өзүңүздүн сурооңузду жазып калтырсаңыз болот ал эми биз бүгүнкү келген адисибизге сурооңузду жеткирип жооп алып берүүгө даярбыз анда эмесе биздин бүгүнкү программанын коногу менен сиздерди тааныштыра кетейин орозбек сыдыков юстиция министринин орун басары саламатсызбы кош келдиңиз рахмат биринчиден ош шаарына кош келдиңиз дейли ошко болгон сапарыңыз жемиштүү болсун анан алгачкы эле суроом ошол калкка көрсөтүлүп жаткан акысыз э юридикалык өнөктүк боюнча менин билишимче бир ченелүү эле мөөнөттө өткөрүлөт э качанга чейин уланат анан бул өнөктүктө сиздердин ошол юристтер э консультанттар элдер менен жолугушууларды өткөрөбү же кандай тартипте өтөт ошол боюнча жооп берип өтсөңүз жакшы саламатсызбы саламатсызбы урматтуу телекөрүүчүлөр юстиция министрлиги негизинен жарандардын укуктарын коргоодо мамлекет кепилдиген юридикалык жардамды ишке ашыруу боюнча министрлик болуп саналат юстиция министрлигинин аткаруу иштери жана анын багыттары көп бүгүн бирок биз ушул ошко сапардын алкагындагы жумуш боюнча токтолсок негизинен жыл сайын юстиция министрлиги Ә, жалпы адам укуктарынын декларациясы кабыл бұл бул бир миң тогуз жүз кырк сегизинчи жылы бириккен ассамблеясында декабрь кабыл ал отуз беренеден тұрады ошоның ошол күнгө карата биз жыл сайын алтынчы декабрдан тартып он үчүнчү декабрга чейин республиканын аймагында өткөзүп келебиз <клес> бул декабрь айында болсо ал эми юристтер күнүнө карата июнь айында дагы биз өткөзүп келебиз бул жалпы бир мындай ошол бир жума он күндү камтыган иш чара болуп эсептелинет ал эми такай дагы өзүбүздүн акысыз кеңеш берүү борборлорубузда жарандардын укугун коргоо боюнча жардамдарды көрсөткүлөбиз эми негизги маселе бул ошол адам укуктарынын декларациясы дагы бул мен бирден бирден токтолуп кетсем бул ар бир жарандын туулгандан тарта бул эркин көз карандысызс жашоосу анын жашоого кесипти тандоого окууга ден соолугун каратууга жана өзү каалаган жака көчүүгө ушундай бир кесипти тандоо боюнча кепилденгендер бар негизи эле укуктук маданиятты жарандардын укуктарын коргоо аларды жеткизүү бул укуктук мамлекеттин негизги багыттары болуп эсептелинет да ошондуктан биз республиканын аймагыда график боюнча жүрүп атат мына биз Ә, кечеэ келгенбиз ош областынын аймагында жүрүп атат бүгүн ноокатта болду эртең араванда жана ә, администрацияларда ә, жана шаардын ә, мэрияларында мерия, келеді өз. Негізінен юстиция министрлигинин тутумундагы адистерден башка бұл адвокат нотариус жанагы ә, биздин дагы облустук адистерден башка юридикалық коомдордун ә, жана юристтердин ошондой да эле калкка кызмат көрсөтүүчү башка мамлекеттик органдардын адистери булар социалдык өнүгүү социалдык фонд салык кадастр унаа мекемелеринин кызматкерлери дагы биз менен кошо чыгып жүрүшөт алар анткени алардын дагы жоболорунда калкка укуктук жардам көрсөтүү укуктук маданиятты жогорулатуу укуктук сабатсыздыкты жоюу боюнча аларда такай иш жүргүзүш керек ал эми юстиция министрлиги бул аткаруу бийлигинин тутумундагы ушул укуктук маданиятты жогорулатуу боюнча бир координирующий орду бар да ошонун ыйгарым ошонун негизиде биз жүргүзүп келебыз такай жүргүзөбүз анткени ченемдик укуктук актылар өзгөрөт азыр санариптештирүүнүн доорунда кызмат көрсөтүүлөр аябай бат өзгөрүп атат жеңилдетүүгөн багыттарга барып атабыз ошолорду жеткизүү менен ошондой эле эми калктын саны дагы билген адам болот келбей калган адам болот ошолорго биз мындай жалпы жеткиликтүүлүк кылыш үчүн біз ә, жалпы маалымдуу каражаттар аркылуу ошол түздөн түз уюштуруучулар беру, ә, таркатма материалдарды берүү менен ә, байланыштарды калтыруу менен жүргізіп ә, ә, келүүдөбүз де демек ке, біз ош облысының тұрғындарына дағы бір иет баса белгілі өтсөк болды кені, ә, облысының облустун ә, аймақтық э мындай аймактык юридикалық жардан бері юридикалык жардам беру өнөктүгү жүріп жатады э эгерде барып өздөрүн түйшөлткөн суроолоруна ә, ақсыз ә, жооп алуға укукту анан ошол эле учурда урматтуу көрөрмандар эсиңиздерге сала кетели биздин ватсап номерден тилекке каршы аудио чалууларды кабыл ала албайбыз эгерде өзүңүздүн кандайдыр бир сурооңуз болуп жатса анда бизге жөн гана ватсап номерибизге жазып калтырыңыз биз сизге жооп алып берүүгө даярбыз анан экинчи маселе бул юридикалык жактарды каттоо боюнча даоба өзүңүз санариптештирүү багытында жол алдык деп атасыз анан ошол эле учурда биздин жанагы президент баштаган өкмөт башчылар эми кагаздардан качалы мындай онлайн жумуштарга өтөлү деп атат да анан юридикалык жактарды каттоо онлайн түрүндө жолго коюлганбы а кандай мындай тартипте ишке ашып атат да сиздердин туура юридикалык жактарды каттоо боюнча биринчи этап эки миң жыйырманчы жылдын биринчи январынан кирип ишке ашкан mm -hmm. азыр экинчи этабын иштөө ә, алдында турабыз mm -hmm. негизинен юридикалык жактар боюнча мен айта кетсем мен өзүм ош ә, областында иштеп кеткем аймактык mm -hmm. башкармалыктарда бешинчи сентябрдан баштап министрлер кабинетинин токтому чыккан төрт жүз mm жетимишчи -hmm. бул ә, баякы шашылыш түрдө кыска мөөнөттө каттоо бүгүнкү күндө биз үч ә, сааттык алты сааттык жана сегиз сааттык кызматтарды киргизгенбиз бул кмш ә, мамлекеттериндеги эң алдыңкылардан болуп биз да, киргиздик мунун бардыгы жана шашылыш адамдар болсо бир ә, миң эки жүздөн үч миң эки жүз сомго чейин төлөп алып кетет бул киргизүүдө дагы бул ыңгайлык шарттарды түзүү ал эми ә, мыйзамда көрсөтүлгөн мөөнөттөр мурдагы үч күн он күн калган бул жерде эми ә, коррупциялык тобокелчиликтерди да жоюу азайтуу жоюу ә, ал жерге төлөнгөн акча каражаттар ә, жыйын катары республиканын казынасына түшөт ә, бул боюнча да кетип атабыз азыр онлайндын като акча төлөгөндө атайын дүмүрчөк алыш керек э дүмүрчөк алып бул жерде азыр бүт жерде колдонуп атат азыр биз дагы бир жыйырма биринчи жылдын жыйырма экинчи жылдын мына декабрдын жыйырмаларында дагы биз кызмат көрсөтүүнүн регламентин өзгөрттүк буга чейин жарандар өздөрү уставтарын чечимдерин жасап келсе mm -hmm. демек биз аларды дагы эми адистер жасап берет деп атабыз сиз mm -hmm. паспортуңузду же өздүгүңүздү аныктаган документ менен эле келесиз уставды дагы жобону дагы адистер чыгарып берет мунун баардыгы ошол акча каражатын ичине камтыйт бул дагы баягы коррупциялык тобокелчиликтерди жоюу негизсиз баш тартуулардан качуу кызмат көрсөтүүнүн оптималдуу жолуна Екінші этап онлайн қатты 2023 миң жылдың бірінші жарымды биринчи жарымында ал жерде бұл иш аракетин қайра қатты каттоо билдирүүлөрдү бүт баары онлайн болады. Біз ал жерге бұға чейін электронды қол коюу улуттук қол коюу системаларын киргизгенбиз аны да колдонсо солады. азыр екінші этабында біз адамдың жүздүк жүзүн графикалық таануу кіру баякы ә, айтишниктердин тілімен айтқанда Фейс face менен вход через face id Біз ошоны да киргизип атабыз демек сіз алыста болосузбу ошол жаққа кирип өзүңүздүн графикалык менен кирип тигилери жасап демек бұл бүт шарттарды түзүү ә, жанагы адамдык байланыштарды азайтуу коррупциялык тобокелчиики жоюу мөөнөттөрдү ошол кыскартууга бара жаткан кадамдар анан эми азыр лицензия берүү маселесине келсек эң алгач эле ошол лицензия берүүдө адвокаттар боюнча сурайын деп атам да мисалы адвокаттарга лицензия берүүдө кандай мындай критерийлер эске алынат да мисалы калк арасында дагы нааразычылыктар жок эмес тилекке каршы бар ошол эле массалык маалымат каражаттарына жеткен баягы жарандардын көйгөйүн алсак өз ишин мындай канааттандырарлык аткара албайт же мен толук актап бере албады же бул ишке толук мындай коргоп бере албады деген сыяктуучу анан ошол сурайын дегенім адвокаттарға лицензия беруді ең негизги баягы ә, критерийлерде қандай белгіленген да ә, сиздер кандай тартипте лицензия бересіздер ошко дағы дағы мақсаты мақсаты бұл ош жалал абад баткен облыстарынан ә, жаңыдан лицензия алған нотариустерін, жаңыдан дайындалған мемлекеттік нотариустері, жаңағы айлық өкмөттөргө ыйгарым оқып берілген беш нотариалдық әрекет бар бұл ишеним каттарды беру колдорду күбөлөнүү керездерди кабыл алуу жана мураска коюлган мүлктөрдү алуу боюнча ошолор боюнча азыр окутуу жүрүп атат масштабдуу түрдөчү биз бул нотариустерге каратан ал эми адвокаттар болсо мына биз эки миң жыйырма үчүнчү жылдын биринчи мартына чейин экзамендерге мораторий жарыяладык бул адвокаттарга дагы нотариустерге дагы эми буга чейин жети жүз сегиз жүз суроо сайтта туруп ә, жооптору жок болсо биз азыр үч миң суроо иштеп чыктык бүгүнкү күнгө бул бүт эл аралык конвенциялардан баштап бүт ченемдик актылар ошол нотариатка байланыштуу адвокатурага байланыштуу үч миң суроону биз орусча кыргызча жооптору менен илебиз сайтка буга чейин нотариат тармагында үч этап болуп келсе экзамен алууну ына тестирлөө практикалык тапшырма анан аңгемелешүү биз бүгүн тестирлөөнү и тестирлөөнү калтырып аңгемелешүү менен практикалык тапшырманы жокко чыгардык анткени адамдык фактор болуп сүйлөшүп алып комиссия мүчөлөрү менен ә, мен сага мындай суроо берем же мындай болду же бир ә, субъективдүү көз карашым деп жогору баа коюп же бирөөнү төмөн койбосун деп биз бунун баарын жойдук тестирлөөнү дагы мына август айынан бери жалпыга маалымдоо каражаттарынан көрүп атасыздар бі биз ютуб каналга онлайн чыгарып атабыз жанагындай сен кел бұл компьютерге отыр, анан теге келіп, айта бол болсын, коомчулук байқасын деп демек юстиция министрлігі жетекшілігі біз бары бұны жоюлы деп атабыз дағы таңдалған дасыққан адистер келсін деп мына жеке нотаристерді жана мамлекеттик нотаристерді дағы, біз иш план бойынша текшерүү жүргізгенде тилекке каршы кемчиликтиктер туура эмес жасалгандар көп чыкты ошондуктан биз токтоосуз окутууну баштадык да, аларды дагы анткени нотариалдык иш аракеттер бул адамдын мүлктөрүнө байланышкан адамдын тагдырына укуктарына байланышкан аракеттер ал эми адвокатура боюнча дагы жалпыга маалымдао каражаттарынан угуп атсаңыздар керек биз мыйзамга өзгөртүү толуктоо киргизип атабыз адвокаттын алкандай сиз айткандай адвокаттардын этикасына адвокат келишим түзгөндө он миң сом деп жазып а иш жүзүндө жүз миң адам көп алып кийин аткарбай койду келбей койду терең изилдебей койду масштабдуу изилдебеди мен утулуп калдым чара көр бер акчамды кайтарып бер деген арыздар чындыгында бүгүнкү күндө аябай көп толтура бирок 2014 миң он төртүнчү жылдан бери адвокатуранын адвокаттарды карата биз эч кандай чара көрө албайбыз адвокатура бүгүнкү күндө көз карандысыз кесиптик өзүнчө уюм болуп түзүлгөн бирок адвокатура менен анализ дегенде дагы мен ә, жогорку ә, кеңешке дагы чыгып баякы ә, мыйзам долбоорун окуп атканда дагы ютубка ә, юстиция министрлигинин сайтына чыгып атат ал жерде тогуз ә, мүчөдөн турат бирок топтолбой кворум болбой үч айлык срокто карайт деп бирок жылдап каралбагана бүгүн биз ә, мыйзамга сунуштап атабыз жети кишиге азайсын бешөө адвокаттардан экөө коомчулук өкүлдөн болсун бир айлык мөөнөттө карасын деп анткени жарандар лицензияны силер сілер жоқ па тартышыңар керек деген болып, бізге бізге көп кайрылып атат бірақ бұл мәселені да біз республикалық деңгейде көтеріп атабыз эми адвокатта болу үчүн бир жылдық юридикалык тажрыйба керек анан тесттен өтсө өтөт болду да бизде мындайча айтканда европа мамлекеттерине салыштырганда деле кмш мамлекеттерине салыштырганда деле бизде аябай жеңилдетилген мындай жөнөкөйлөштүрүлгөн түз мындай түрү лицензиялоонун түрү мыйзам менен колдонулат да ошондуктан биз андан кайтпайбыз бирок ошол жанагы үч миң суроого жеткизүүдө бул адвокаттын этикасы жөнүндө баардыгын билсин ошол көп тармактуу болсун коргонуу адвокаттык иш жүргүзүүнүн практикалык иштери боюнча дагы болсун деп биз жалпылап киргизип атабыз ошондой эле эреже нотариатка дагычы мындай суроо келиптир балким ушул сиздин сиздердин ыйгарым укукка киреттир э берип көрөйүн биздин көрөрман суроосун жолдогом саламатсыңарбы мен сурайын дегеним менин кызым майып дейт майып төрөдү дейт баласын группага чыгарат экен апасына дагы жөлөк пул төлөнөбү майып мүмкүнчүлүгү чектелген экен тилекке каршы жарык дүйнөгө алып келген баласы анан апасына дагы жөлөк пул төлөнөбү деген суроону коюп атасыз эми бул ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген оба окшойт биздин акысыз кеңеш берүү декаданын алкагында биз менен кошо социалдык өнүктүрүү башкармалыгынын адистери да жүрөт ошто болсоңуз ош юстиция башкармалыгынан мамлекеттик нотариус жайгашкан жерге келип экинчи кабатта адистерден алсаңыз болот же райондордо болсоңуз юстиция министрлиги сайтында же ошол райондук администрациялар дагы биздин акысыз кеңеш берүү алып эми бул жерде анын категориясы кандай категорияга чыкканбы эми так ошондон аныктап туруп анан ал маселеңиз чечилет кезектеги суроого орун бере берейин урматтуу кесиптеш мен кочкордон кабарлашып атам дейт сот аткаруу кызматы соттун чечими менен күрөөгө коюлган тамды аукцион болбой қалғандан кейін тоқтом чыгарып күрөөдөгү тамды өткөрүп берді дейді бирок гос регистр барсак алар бұл там мурда эле ошол сот аткаруу кызматы тарабынан арестте турат деп бизге каттоодон баш тартып атат дейт бир эле мүлктү сот аткаруу кызматы эки мекеменин талабы менен арестке койсо боло береби дейт эмнеге мурда арестте турган ишти ә, өндүрүшкө ала берет урматтоо менен өзүнүн сиздин ә, кесиптешиңиз экен кочкор айылынан суроосун жолдогон түшүндүңүз да э эми түшүндүм эми бул жерде так даана жооп алыш үчүн ә, материалдарды караш керек эми мүлктүк талаштарда бир эле мүлк ә, бир эки үч тарап менен талаш болуп калган болсо кызыктар ә, тараптар сотко же ыйгарым укуктуу органга кайрылып аны талаш бүткүчө койдурта ә, алат бир эле ошол арест коюлуп ошону менен чектелсин деген деле норма жок мисалы бир мүлккө үч төрт мураскер талаш болуп калышы мүмкүн туурабы ошол жерде алардын укугу менен жалпылап карап туруп анан ал жерди чеч чечим чыгарган оң чечим чыгарган оң да ошон үчүн сиз кочкордо дагы биздин адвокаттар бар ошол жакта мамлекеттик нотариустун жанында ошол жерге барып кайрылсаңыз укуктук кеңештерди берет анан сиз аз камсыз болгон аяр катмарлуу үйгө үй бүлөлөрдүн тобуна кирсеңиз мамлекет тарабынан сизге акысыз адвокат берилет акысыз адвокат деп айтылат кепилденген бирок анын акысын мамлекет төлөп келет буга чейинчи анан ишиңизди сотко алып барып дооруңуздарды жазып аларды шығарғанға ал сизге комплекстүү түрдө жардам жардам берет урматтуу көрөрмандар дагы бир сала кетели биздин эфир түз эфирде кетип атат бирок тилекке каршы сиздердин чалууңуздарды кабыл ала албайбыз экранда биздин номерлер жазылып турат Бұл номерге сиз WhatsApp аркылуу сурооңузду жеткирсеңиз биз жооп алып беребиз чейин көптөгөн мындай баягы аудио чалуу аркылуу жооп берүү биздин функциябызга кирбейт ошондуктан смс аркылуу жибериңиз анан кезектеги суроом жана нотариаттарга адвокаттарга жана лицензия берүү системасын айттыңыз да жана адамдарды аралаштырбайбыз э коррупциянын алдын алып атабыз деп ошол эле учурда жана маектешүү сыяктуу ал жерде критерийлер жок кылынган э бүт эле онлайн менин оюмча тестирлөөдөн өтөт анан бул система кандайдыр бир ошол талдоочулар менен эксперттердин аралашуусу көз карашы менен дагы мындай өздөрүнүн пикирлери кошулуп иштелип чыктыбы айтайын дегеним ушул система ишке ашса эле биз коррупцияны жок кылабыз же ошондо гана биз татыктуу баягы адвокаттарга нотариустарга нотариаттарга лицензия беребиз дегенге ишенсек болобу эми нотариустерге нотариус болуш үчүн үч жылдык юридикалык тажрыйба керек анан алты айлык такшалуудан өтүш керек стажировка деп коет жеке нотариустен же мамлекеттик нотариустен анан мен ошол комиссиянын төрагасы катары бир нече жолу экзамендерди өткөзгөндө мен мындай өзүмдүн байкообузго биз талдоого келдик бул биринчи этаптан тестирлөөдөн жогорку балл алган жаран бул экинчи үчүнчүлөрдө дагы мындай өзүнү эффективдүү көрсөтүп атат да демек анын окугандыгы эми экинчи этапта бул баға биз практикалык тапшырмаларды бергенбиз да азыр эми ошол үч миң суроолордун ичинде эле практикалык тапшырмалар кирип кетет да мурдагыдай өзүнчө кирип жазбайт бирок ошол жерден ал жооп берип кете берет суроолоргочу мисалы күрөө келишими кандай түзүлөт деңиз протесті эми качан түзүлөт деп ошону аралаштырып кетебиз дагы ошол биринчи талдоодо деле биз мындай көзүбүз жетти демек жогорку бал алган адам экинчи үчүнчү турда деле алат бирок баякы дагы да болсо адамдык фактордон алыстоо үчүн жанагы жогору баа коюп төмөн баа койбош үчүн биз аны бир жолу эле аны баш тартып салдык кезектеги суроо келиптир биздин көрөрмандар мен оштан кайрылып жатам дейді, өзім жетимиш жаштамын адвокатмын дейт лицензиям белгисиз мөөнөткө берилген соттук териштирүүлөргө катышууга укугум барбы дейт ооба лицензия адвокаттарға чектелбеген мөөнөткө берилет жеке нотариустерге 5 жылга берилет 5 жыл сайын узартылат ал эми биздин азыр юстиция министрлиги тарабынан иштелип чыккан мыйзам долбоору бар азыр жогорку кеңеште экинчи окууда қаралды, ал, би, ал жерде биз биринчи 5 жылга берилет деген норманы киргизип атабыз экинчисинде он жылга берилет он жылдан кейін аны жаш ә, құрамы чеги жеткенге чейин беріледі деп атабыз кезектегі суроону дагы жолдоп кое мен мемлекеттік кепілденген жардам бергенге адвокат эламанов дегенди дайын елеманов деген дайындалған екен кепілденген баяғы ақсыз жардам бойынша адвокат айтып атат бирок өз милдетин толук даттану даттануу мөнеті, мөөнөтүн өткөрүп жиберген дейді ғым. адвокатқа қандай чара көрүлөт ақсу суу району көл тура ушул мамлекет кепилдеген юридикалык жардам буга чейин борбор болсо биз азыр аны кызмат кылып түздүк буга чейин облустук деңгээлдерде иш алып барса азыр райондук деңгээлдерде координатор иш алып барат адвокаттар, жек адвокаттар. Алар, ө, ө, менен иштеп анан элдерде мамлекеттик адвокат гос адвокат деген түшүнүк менен айтып жүрөт бирок ал адвокаттардын баары эле жеке адвокаттар болгону алар юридикалык кызмат менен келишим түзүп иш алып барышат адвокат өзүнүн адвокаттык стандартр стандарттар бекитилген кандай кызмат көрсөтүш керек алып барыш керек ошолордун аткаруусу милдет ошол келишимди көрсөткөн бирок аларды аткарбай бир этиканы бузуп же анын баякы шалакылыгы менен мөөнөттөрүн өткөзгөн болсо мындай учурда дагы юстиция министрлиги чара көрө албайбыз аны адвокатура менан этика комиссиясы көрөт жана мен жогоруда айткандай ошондуктан этика комиссиясынын жети кишиге түшүрүп эки жарандык коомдун өкүлүн кошуп бир айлык мөөнөттө калтырып адвокаттын этикасын стандарттарсын кайра карап чыгып ушундайларга жол бербесин алар дагы ушундай каралсын деген механизмдерди киризип атабыз да бизден көрөрмандардан аябай көп суроо келип атат эми алардын дагы баягы өтүнүчүн четте калтырбай дагы бир суроону окуп коеюн э сизге ассалому алейкум дейт үйүмдү өткөзөйүн десем эки карындашымдын макулдугу керек кандай кылам деген Бұл Бұл жерде мурас жөнді сөз болуп атат окшойт анткени мұрасқа калып атқанда канча бир туугандар осы, жакын туугандар алар ошолорго пропорционалды түрдө үлүштөрү бөлініп еліш керек мамлекет татаристерден Егер ошол мұрас келдер, мурастан өзүнүн туғанына пайдасына баштарты алышы мүмкін ошол учурда ә, мамлекеттик нотариус сизден ошол өзүңүзгө өткөзөм деп барган го дейм бул өзүнчө жеке өзүм өткөзүп алам деп барса бир туугандарыңыз бар булардын дагы үлүшү бар булардын макулдугу керек деген маселени койгон да эгер ә, карындаштарыңыз менен ә, бир ымалага келіп сиздин пайдаңызга баш тартабыз десе мамлекеттик нотариус ал арызды күбөлөндүрүп мурас ишини тиркеп тигип үйдү сиздин атыңызга өткөзүп берет жок биздин үлүшүбүз бар мыйзамда көрсөтүлгөн укуктарыбыз корголуш керек биз да бул үйгө эгедербиз десе анда алар дагы ошол үлүшкө ә, пропорционалдуу түрдө өздөрүнүн үлүшүн алганга акылуу же алар менен ә, бир мамилеге ә, бүтүмгө келип ә, бир акча компенсация берүү менен ошол ә, алдын ала эсептеп канча үлүш ошентип кайра өткөзүп алыңыз эми бул бир туугандардын иши ооба биз аларды мындай кыл албайбыз туурабы мыйзам мыйзамды менен ар бир жарандын укугу корголгон жана ал кепилденген кезектеги суроо саламатсызбы дейт мен балыкчы шаарынан кайрылып жатам жолдошум менен милдеттүү түрдө ажырашканбыз дейт алимент төлөбөйт дейт ортодо эки уулубуз бар экөөбүз тең россия федерациясынын жараныбыз бирок жолдошум кыргызстан жарандыгын дагы алыптыр дейт мен кандай кылып алимент чыгартып алсам болот дейт жашаган жериңиз боюнча эле ошол сотко арыз бериңиз туруктуубу туруксузбу ошол акыркы жашаган жериңиз боюнча арызды сотко берсеңиз сот эсептеп сизге алиментти чегерип берет демек алимент төлөбөй жүргөндөр э азыр мынгул бир эле жарандын окуясын окуп атпайбызбы алимент төлөбөй жүргөндөр же жана жарандардын да бир нааразычылыктары болуп коет го жолдошум менен эки тарапка түшкөндө жолдошум жанагы кирешесин толук көрсөтпөстөн аз эле өлчөмдө алимент жаздырып койду балам дагы баягы балам керектөөсүн толук жаппайт депчи мына ошого окшогон көйгөйлөрдүн баардыгын демек жарандар сотко кайрылыш керек э алимент эми мындай тажрыйба болуп атат да эми ажырашкандарыңызга бир топ жыл болуп өтсө бирок үч жыл аркага чейин төлөтүп алганга укуктуу үч жылдык аркага чейин ал эми ә, жаран мамлекеттик кызматтабы же жеке кызматтабы ушул жерден дагы бир нерсени баса белгилеп кетиш керек бул укуктук маданият деген бул жалпы секторго ә, жайылтылат ошол сиздин күйөөңүз ә, бир жерде иштеп жеке компанияда болуп бирок алган үлүшүн ошол иш берүүчү менен жашырып бир отуз кырк миң айлык алса жети сегиз миң деп жазып айтса бул дагы мындайча айтканда укуктук маданияттын төмөндүгү жана аны жашыргандыгы да ошондуктан жеке сектор болобу башка болобу ошол бухгалтерия дагы мыйзамга ылайык ошон болгонун болгондо көрсөтүш керек мындай жабыркоолорго жалган маалыматтард берүүгө алып келбеш керек булардын даг жоопкерчилиги бар ал эми такай эле эч жерде иштебеген болсо ошол райондогу баягы ортачо эсептин айлыгы менен өзүнчө эсептеп чыгуучу калькуляциясына лайық ошол алиментти чегер берет же сотко барбастан туруп деле жолдошуңуз менен сүйлөшүп мындай ай сайын берип турчу суммага токтолуп нотариалдык күбөлөндүрүү менен бир келишимге келип алсаңыздар дагы болот жана биз темадан бир аз алыстап кеттик ошентсе да тактап коелун деп атам эми биздин көрөрмандар үчүн да мамлекет кепилдеген юридикалык жардам боюнча сөз кылбадыкпы э буга чейин ошондо мамлекет кепилдеген юридикалык аксыз жардамды кыргызстандын бардык жарандары бирдей алууга укуктуу же баягы социалдык аз капсыз болгондор ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелгендерге гана берилеби ден соолугун мүмкүнчүлүгү чектелгендер үй бүлөлүк зордук зомбулукка кабылгандар аскер кызматкерлери экинчи үчүнчү -ті топтогу майыптар анан ә, Ең негизги бизде көп жардам бұл айлық айлык кирешеси белгиленген өлчөмдөн Бұл бул ә, эки миң сом деп ә, белгиленген бирок бұл ә, өзгөрүп турат ә, жылдын көрсөткүчтөрү менен ошол сиздин жалпыланган кирешеңиз тогуз миң ашпаса сиз укуктуусуз анан бул жарандыгы барбы жарандыгы жокпу чет өлкөлүк жаранбы ага карабай баарына бирдей жардам бирдей берилет ал эми жанагы жогоруда мен белгилегендей ден соолугу мүмкүнчү чектелгендер жанагы зордук зомбулукка кабылгандар адам сатуунун курмандыктары болгондорго ата мекендик согуштун жана ошого бирдейлештирген ардагерлердин статустарына бул айлык кирешени эсепке албастан туруп автоматтық түрді аларга беріледі. Ақысыз деп айтылат бирок үшін, бұл ғы. алған жаран үшін ақысыз. Ғы? анын бирок бұл жерде ә, мен жалпыға айта республикалық бұл бюджеттен ал ақша қаражат ә, адвокатқа, чегеріліп, адвокатқа ар бир төлөнүп берилет кезектеги суроо мен адвокаттық лицензия алыш үшін эки миң жыйырма биринчи жылдын жыйырма тогузунчу апрелинде менюска документимди тапшырган элем дейт бир жолу ғана мұрда башка фамилияда емессіз эмессизби деп звонок қылған дейді ошол бойынша кабар жоқ себебін түшүндүрүп беріп коесузбу дейді эки миң жыйырма биринчи жылдын апрелдеги тапшыргандар эбак эле экзаменге кіріп өтүп кеткен азыр эки миң жыйырма экинчи жылдын март апрель майындағы ә, тапсырған делолорду ә, біз ә, экзаменге киргизип жатқан учурда мораторий жарияланды анткени жаңа суроолорду өзгөртүү боюнча эки миң жыйырма үчүнчү жыл биринчи марттан кайра улантабыз сиз юстиция министрлигине кабарлашып көрүңүз балким сизге жооп берилген кандайдыр себептер менен сизди эмнеге чакырбай калгандыгын биз сөзсүз түрдө тактайбызооба Кезектегі сұрау бізге аябай көп мындай суроолор келип атат кыска так болуп э баарына жооп бергенге аракет жасасак саламатсыздарбы мен элүү жаштамын үйімді кичине балама мурас катары өткөрүп берейін дедим эле кийин пенсияға шыққанда маселе жаралбайбы турак жай дейді. дейт через катары өткөрүп бересиз анткени сиздин көзүңүз тирүү азыр мурас укугу деген бұл жаран қаза болгондо пайда болочу құқ эми пенсияңызға аның тиешеси жоқ. маселе жаралбайт маселе жаралбайт саламатсызбы дейт менин менің менен загс жок ажырашканыбызга он жыл болгон дейді, азыр ұлым 14 жас, жаш алимент қандай жол <клес> менің <клес> алсам болады? эми көпчүлүк жарандар биздин жанағы жарандық абалдын нақтыларын каттоо күбөлүгү жоқ деп эле ушундай бир бүдөмүк қандай барып кандай болот деп Ө, сот юридикалық фактыны анықтайды, бұл юридикалық факт бұл ошо экөөнүн кошо жашаганы баланың төрөлгөндүгү жана баланын бүгүнкү күндө жашап аткандыгы сотко кайрыласыз сот, сот аныктап сизге ә, балаңыз он сегиз жашка чыккачан чегерип берет кезектеги жараныбыз өзүнүн баягы укуктук жаатында консультация жардам сурап кайрылган окшойт саламатсызбы мен кара суу районунан жазып жатам алты балам бар пособие алууга документ да, тапшырсам ар шылтоону айтып эки айдан бери чуркатат кимге кайрылам Қарасуда болып өтті, же жолугушуу эми болобу акысыз жана өнөктік кара сууда өтті өттү бирок кара сууда мамлекеттик жанында юстиция үйі деген курулуп бир аз убакыт мурда эле ачылыш болду ал жерде акысыз кеңеш берүү борбору бар ошол жерге такай келип укуктук жардам ала аласыз дагы бизге суроолор келип атат саламатсыздарбы жаш жубайлар ажырашкан алардын эки баласы бар дейт ал балдарды апасы карабай койгон эки жыл бала тарап баккан дейт эми учурда балдарын апасы өзү карайт ошол эки жылдык алиментти күйөөсүнөн төлөттүрүп жатат эки жүз миң сомду ушул туурабы дейт эми буну мындай түшүнүксүз э кырдаал апасы ошол эки жылдык мөөнөт үчүн жолдошунан эки жүз миң сом өлчөмүндөгү алимент талап кылып жатканын айтып атат бул эми негизи мыйзамдуу элеби деген нерсени сурагысы келип атат окшойт эми балдарды талашуу баланын кимде менен жашоосу бул соттун компетенциясына кирет эми бул сотто далилдеш керек кандай жагдайлар менен мындай болду бул эки тараптуу қараш керек анткени жарандар суроо берип маселе көтөргөндө мындай ә, өздөрүнө ыңгайлуураак көрүнгөн ә, жагын جа, айтат бирок ә, мамлекеттик кызматкерби адвокатпы же ә, сот башка органдар бул маселени ә, жеринен комплекстүү түрдө ә, ә, ар тараптуу изилдеп карап чечим чыгарыш керек жана жарандардан биздин көрөрмандардан суроо келгенде дагы мисалы адвокаттарга ишенбөөчүлүк нааразычылыктар болбодубу анан ошол боюнча мисалы нааразычылык учур болсо жарандар кимге мындай өздөрүнүн укугун коргоп кайрыла алат анан алардын лицензиясы кандай учурда жокко чыгарылышы мүмкүн адвокаттарга карата арыздар бул кыргыз республикасынын адвокатурасына кайрылат бишкек шаары бөкөнбаева көчөсүндө жайгашкан почта аркылуу деле ал жерде этика комиссиясы карайт этика комиссиясы кандай чечим кабыл алат эскертүү береби сөгүш береби же лицензиясын убактылуу токтотуп туруубу же лицензиясынан ажыратуу боюнча чечим кабыл алса анан алар юстиция министрлигине жөнөтөт биз ошонун негизиде буйрук чыгарып анын лицензиясын токтотуп же ага эскертүү берип анын өздік делосуна ошол боюнча материалдарды киргизип жана адвокаттардын реестрине бул маалыматтарды да жайгаштырабыз сизге рахмат ыраазычылык билдиребиз тилекке каршы бизде убакыт жеткенде бардық суроолорго жооп алып берүүгө аракет кылмакпыз бизде аудио чалуу видео чалуу ватсаптан ондогон смстер суроолор келип атат анан тилекке каршы биздики түз эфир болгондуктан убакытыбыз дагы чектелүү ошондуктан сиздин студиябызга келип атайын эми жарандардын баарына болбосо дагы көпчүлүгүнө мындай Ақсыз консультация кеңештериңизди беріп кеткенге ыраазычылык билдиребиз урматтуу көрөрмандар біз ә, бүгін Қырғыстандағы юстиия тармағындағы авал бойынша сөз қылдық, қаның ішінде юстиция министрлигинин өзгөрткөн мыйзамдары алып барып жаткан иштери ошондой эле түз эфирден пайдаланып биздин министрдин орун басары жарандардын суроолоруна дагы жооп бергенге үлгүрдү эсиңиздерге сала кетели бизде бүгүн конокто юстиция министринин орун басары орозбек сыдыков болду келип бергениңиз үчүн дагы бир ирет ыраазычылык билдиребиз ал эми мен сиздер менен коштошом аман болуңуздар